Түлкі чоң батыр болған. Түлкінің баласы Қашке. Мына Қашкенің күмбезін құрып жұмғалдықтар мұрдағы жылы аябай даңғазалап еме қылдық. Ол жерде де айтылды. Қырғызстаннан белгілі тарихшылар келіп қатысты. Қашкенің баласы Ералы. Ералы да чоң батыр болған. Ал Қоқан ханның аскерін бияққа кіргізбей тайлақ менен бірге жүрген кіші екен. Жаңағы Ералының атқан жер, Едігенің жатқан жері деп Сусамырдағы жердің аты ошондон қалған. Ошол жерде итемген менен сүтемген ағаларының малын бағып, аштығын айдап, баяғы жақада жұмыштарын жасап жүріп, анан кейін 4 тұлпарды даярдайды. 4 тұлпарды даярдап, ошо түштүккө кетишет булар. Түштүккө кетип, анан түштүккө барып ошол жерде жагып, ошол жердин бийлерине, манаптарына жагып, анан кейін эрдик көрсөтүшүп, аябай баатырдыкка чейин барышып, ошонткенден кейін аны бийге деңгээлге чейин көтөрүлөт. Анан ошондон артынан агалары кайра иштеп барып, кара болот, жана жолуке иштеп барып, анан коем, анча-мынча таарынч боло берет. Жүр кой кетели, эл калды, тиякта жер калды, мал калды деп анан кайра келичитип келип, анан келип анан бу жерде кайра баягы өзлөрүнүн туугандык иштерин аткарып кайра башынан башташат. Бул жерден итемген, сүтемген, жана жолборс чапкандарды айтып атасыз, бул ушулар? Ооба. Эми итемген жана алдыда айтылбадыбы? Баатыр киши болгон экен негизи. Сүтемген андан кем калбаган. Анан кийин ошондон сүтемген кийин каза болот. Анан итемген ошо келип анан кайра байлыгынын баарына тигилер агалары менен кошулуп чогуу ишин жүргүзүп, бийликтерин жүргүзө баштайт. Итемген жумгалга келгенден кийин жерин үйлөнүп жайланат да, андан айт алынбай майреке, жутаке деген балдары болот. Айттан түлкү батыр төрөлөт, түлкү Мурат Жоруп 3 уулду болот. Мунун түлкүгө токтолуп башсак, түлкү 25ке чыккыча үй бүлө күтпөй жоодон коргонуп, экеrini батырлык кылып жашап калат дагы. 25ке чыкканда эки жактагы элди батырларды караса, баары үйлөнүп жайланып калган. Анан бул санчы сынчыны өзү саяк экен санчы, ошону чакырып анан кеңешет. Сарбагыш тарга колдук тандап бердиң, мага колдук тандап бербейсиң деп. Эсенгулга тандап бердиң деп. Анан тандап берейин деп, жумгалдын баш аягын кыдырып, анан жактырбай кызды анан 9 төрөгө өтөт. 9 төрөгө өткөндө бир айылга жакындап калса, булактын боюнда бир кыз мындай чакан жанында уктап калыптыр. Ошондо 11-12 кыз экен. Анан санчынчы карап туруп айтат, мына ушу кызды аласың деп. Түлкү батыр жашко дейт, жаш эмес бул, ушу кызды аласың деп. Анан кызды ойготуп сурайт, үйүңөр кайсы деп. Айылдын четиндеги 40 найзалуу үй деп айтат экен кыз. Ошону бастырып барса, жупуну эле ала чыктагы киши экен. Анын артынан кыз келет. Бу жерде эми кызды келатканда эски уламыштагы баягы жаандагы алып музоосу эмтегендерди кошуп жүрөт. Бул антип айтылбаган вариант уктум эле мен. Анан кыз келет дагы ошол жерден түшүп калышат. Өзү колунда майда жандыгы бар эле, мындай орто эле киши экен өзү, эми алачыкта турган айын. Санчынчы чогу түшүп отуруп, кептен кеп чыгып отуруп, анан кийин тааныштырат үйесине. Бу Түлкү батыр. Ушундай болду деп. Кыз кирип чыгып аткан экен, ошондон ушинтип сизге куда түштүп келдик деген экен. Ошондо тиги таң калат. Ушунча ак үйлүү мен деген адамдар турса, ушу мен ушу алачыма түшүп Түлкү батыр антып келсин. Силер калып го дейт, анан жок, мына Түлкү батыр деп Түлкү батыр тааныштырып, ушул эки тиги түшүп калышат. Ал айылдын дагы баягы мыктыларына жетет. Ушундай болуп келиптир деп. Айылдын мыктылары келип баягы тиешелүү шартын түзүп, тиги конок алып калышат. Анан калың бычканга келишет. Ошондо санчынчы айтат, эми бул Түлкү батырдын минген аты менен эле курал жарагы. Буга калың бере албайт. Силер айткыла ошону таап берели дейт. Ошонткенде баягы айылдын мыктысы айтат, 2 жыл жылкы кайтарып берсин мага деп.
А кезде жылқыны жигиттин жигити, батырдын батырына кайтарган. Себеби жылкы жоонумалы дейт, келгенде кимиси олун тийип кетип айлап кете беришкен. Түлкү макул болот да калып калат. Санчыны чыгып баратып түлкүгө эскертет. Бул кызды 14-кө чыгарбай алгын деп. 14-кө чыгарсаң, бул кыз чанат сени деген экен. Түлкү унчукпайт, баягы калып жылкыны, айылын жылкысын көздөп жүрө берет. 13-кө чыкканда кеп козгоюн дейт. Анын энеси кызга айтат, тиги 1 жыл болуп калды күтүп калганына. Эми сен турмушка чыгышың керек дейт. Кыз болбой коет. Анан түлкү жылмаалында ошол көчүп калат айылдыкы, ошондо алдыңкы бартын көчтөгү төөнү ырыкта чаап, жолборс маарап калган экен. Анан түлкү күбө балага айткылашы десе, түлкү басып барып, кол найза менен секирген жолборсту алкынга сайып, жолун тигилөөсүн ыргытып ет. Мышыктан да киши коркобу деп. Ошондо баягы айылы туура көрүп, анан кызды берүүгө макул болот. Түлкү ошо ойдон Жуммалга көчүп келип, бу жерден түлкү биринчи аялынан 4 балалы болот. Жанагы бастын кызынан, биринчи Тогуз алын кыздан. 4 балалы болот. Бул Качке, Кедей, Ажыбек, Шайбек. Экинчи аялынан Карагыл, Көккөз деген 2 балалы болот. Түлкү Жуммалга келип жашап туруп калат. Түлкү батыр жөнүндө айтылып атпайбы? Бул киши чындыгында батырдын батыры болгон экен убагында. Дагы ошол мезгилде калмактардын кайра үстөмдүк чабуулу кыргыздарды кыйнап турган убакка туш келиптир. Кыргыздар жапырт түштүккө качып, алды тиги Кара Тегинге чейин качып, арты бу Жизакка чейин кирип, ушинтип турган убакта киши эрдик көргөзгөн экен. Эми биздин баягы кыргыздардын катсабастыгынын жоктугунан ушул кишинин эрдиктери жазылбай калыптыр. Эли осунда эле Түлкү батыр деп эле айтылат. Болжолу 1700-жылдары туулуп, 1760-жылдары өлүп тура киши. Эртеле өлүп тура, 60 жаштын курагында. Калмактар 1625-жылы Иледен бери өтө баштаган экен. Ошондо жанагы Көкүм бийдин уюштуруусу менен Манап бий катышкан, Итемген катышкан согуш, катуу чоң согуш болуп, эки жагы жеңе алышпай бири-бирин. Бирок калмактар кайра кайтып кетиптир ары карай. Биякта чоң эме бар экен дегендей кылып. Ошо менен келбей калды деп кичине басылып калат экен, бирок экинчи жолу калмактар чоң күч топтоп дагы Кыргызга кайра кол салганда, кыргыздар катуу каршылык көргөзүп, кыргын согуш болот экен. Ушул Алматынын ар жагы ченинде болсо керек да. Ошо жерден анан кыргыздын медеген батырлары Аккочкор, Гаңкы, Семетей, Чөбөтөй деген батырлар өлүп, кыргыздар Хантейиши дагы өлүп, кыргыздар арга жок чегинип, анан түштүктү карай анан самсып кете баштаган убак болуп калат экен да. Түлкү батыр ошол убактан кийинирээк төрөлүп калган киши да. Эми биринчи кезекте калмактар түз жерлер менен, өрөөндөр менен өтүп кетиптир. Бул ички Тянь-Шандагы кыргыздарга көп тийбей, мисалы үчүн Кашкар жак менен, Чүй жак менен, Талас жак менен өтүп, алар тиги Самаркандка чейин барган да, түштүктү Фергананды ээлеп. Кийин анан 1735-32 жылы 3 жолу Галдан Серен жортулуу уюштуруптур ички Борбордук Тянь-Шанга. Токтогулга чейин, Кетмен төбөгө чейин. Мына ошол убакта Түлкү атабыздын ролу биринчи чыккан кез экен. Алар мына Кабактын капчыгайына жашынып алып партизандык согуш катары өткөрүп, анан бууп, аскерлерин талкалап, ушинтип бир топ эрдик кылат. Анан 1740-жылдан баштап түштүктөн Абделкерим баштаган куралдуу күч кошундар, кыргызы да бар, казагы да бар, калмактарды сүрө баштаганда Эрсадыр, кадимки Саяк, Эрсадырдын жетектөөсү менен Түлкү ичинде. Мына ушулар калмакты сүргөнгө, тиги кыргыздын жеринен бүткүл кыргыздын батырларын уюштуруп, ала белде курултай өткөрүп, 5000 кол топтоп, анан бөлүшүп алган экен. Чүйдү сен бошотосуң. Мисалы үчүн Момокон, тиги ким Бердике, Атаке, мына силер. Бу эме жакты Суусамыр, Жумгал, Актала жакты Түлкү, Качке дагы батырлар тиги кошуп.
Ушинтип отуруп анан кийин сүрүп, баарын сүрүп отуруп анан кийин 1747 жылы мына бу бизде Лама деген жер бар. Уш жерде чоң согуш болуптур. Качкенин катышуусунда, Качкерди көргөзгөн дейт да. Ламаны өлтүрөт экен, ошонун атынан калыптыр. Лама Доржу беле? Лама Доржун, 1747 жылы деп жазылып турат. Анткени калмактардын 2 ставкасы бар экен Түндүк Кыргызстанда. Бири Кеминде чоңу турчу экен, мисалы үчүн Галдан Серендин оң колу. Ал эми бу Кызарттын белинде Лама Доржу турчу экен дагы Борбордук Тянь-Шанга көзөмөл жүргүзчү экен. Стратегиялык жер болгон үчүн кароолду коюп, анан тияктан качкан, бияктан качкан калмактын баары келип ушул Ламага топтолуп, анан уш жерде 1747 жылы анан чоң согуш болуп, Ламаны өлтүрүп, калмакты кууп, анан көлдүн аркы башына чейин эрдик көргөзүшүптүр. Мына ушунда түлкүнүн ролу, Качкенин ролу чоң. Анан калмакты Кыргыздын жеринен сүрүп чыгаргандан кийин Кыргыздын бийлери Кытай менен мамиле түзүш үчүн делегация түзө баштайт экен. Буга ким жарайт? Буга Ныша жарайт. Ныша мурун дагы бир 2 жолу барып келген экен, энеси калмактын кызы болуп тил билген экен деп айтылат экен. Ныша Абылайдын убагында дагы эмеге жүргөн экен, элчиликке жүргөн киши экен, тажрыйбалуу. Мына ошого Черикчини кошот экен, Бирназар бийди кошот экен, Түлкүнү кошот экен, Курмангожодон Шербекти кошуптур эмнегедир. Түлкүгө кошо Шербекти да кошуптур да. Анан булар 1757 жылы бу чет бежин деп коет экен. Кытайдын ханы, Богду ханы бер жакта аңуулап жүргөн жеринен жолугуп, мына калмакты кууп чыктык. Калмак менен Кытай өчтү. Алар калмакты кырды да 1 миллион калмакты. Кытайлар жакшы кабыл алыптыр. Бияктан баргандар 7-8 бий барыптыр дагы Сарала аталып барыптыр. Сүрөтү калып калыптыр ошол. Сиз көргөн болушуңуз керек. Анан кыргыздын бийлери мындай турат, баары тизилип бакыштар. Тиги Богду ханы жакта атчан турат. Ошондой тартуу алып барып, анан барган кишилерге сыйлык берип, болду кыргыздар. Силердин эрдигиңерди биз эме кыла эске алабыз, кабыл алабыз. Калмакты силер бери сүрүп бергениңерге ыраазыбыз. Силер эми тынч жашай бергиле. Бизден шек санабагыла деп кол алышып анан келип кең жерде Түлкү Батыр катышкан айтылат. Эми келгенден кийин Түлкү Батыр ооруп калыптыр. Ооруп калып, анан Кытайдын берген жана тоту куштун канаты, анан шарик мындай сыйлык ошол экен да, бир мамлекеттик бийликтин атрибуттары окшойт. Ошону берип жиберсе, келгенин кишиси, элчиси тапшыра албай, ооруп аткан кишиге, иниси Гедейге, Гедейге тапшырган экен. улуу баласы Гедейге тапшырып кетиптир. Анткени Гедей бий экен. Качке бий болгон эмес деп айтылат, баатыр эле болуп, мындай сыртта жүргөн деп. А жумгалды саяктарды көбүнчөсү Гедей башкарган деп. Жокам абдан жакшы айтты. Ошондон келгенден кийин анан Гедей бийликти жүргүзө баштаган экен да. Жана Гедей бий деген ошондон Түлкү Батыр ооруп калгандан кийин. Анан Гедей бий ушул жумгалда өзүнүн баягы бийлигин жүргүзө баштап, Гедей бий бала бакыралы болгон экен. Гедей бийден анан ошо Тооке эң улуусу. Тоокенин 9 деп, Тооке 9 балалы болгон экен. Тоокенин ошол 9 баласынын ичинен Байзак Батыр чыгаан чыгып, Байзак Батыр деп айтылат, Байзак Ажы деп да айтылат. Кийин Ажыга барып ажы болгон, баатырлык жайы дагы болгон. Анан Байзак жумгалдын аягы азыр арал деп коебуз, Кептеш. Кептеш деген жерде ошол жерде төрөлгөн экен. Качке 3 аял алган, 3 аялынан 13 эркек балалы болгон. Биринчи аялы Саткын эне дейбиз, Саткын энеден 5 эркек бала, Жүзүмжандан 6, Наваттан 2. Нават эне, Сур эне деп аталат бизде. Саткынды 1-2 жерин токтолой кетейин. Бул Абайылда Садык Сасыкбай Мамакейин келиштейт. Абайылданын балдар чайектер орношкон негизинен. Жанагы Черикчи Осмонбек Баястандарбы? Баястанда чайектер Осунбек ой коюшкан ыл жакта. Жана бизде легендадын баардык жомоктордо бул айтылат. Жайчы болгон экен, атын жалына күн жаатырып, соорусуна күн жаатырып өзүн булут койгон деп. Ушу Осунбек өткөн жерден. Анан муну атты айтылбайт дагы, жайдын эле жайчын деп айта беришет. Осунбекти мына бүгүнкү жолдоштор ушул жерде иштеп келишти, өкө тең.
жай таштын кулга таштаган дейт, могу бет маңдайда тоодо кичинекей эле тебетейде бир ут келсе жумгалдын көчөнүн жай берет. Осунбек жайчы болгондо, анан Черикчиден бул жерден эми Саткын Качкенин экинчи аялы Жүзүмжандан Дөөлөт Коман Эралы Нуке Шертай Бердиш. Дөөлөт Түгөлсайда жайгашкан, жерде Коман Дыйканда жайгашкан, Эралы Түгөлсайда жайгашкан жерден. Дыйкан деп айтканыбыз менен Эралынын Кангелди баласы бул Дыйканга туруп калган. Эралынын өзүнүн балдары Түгөлсай менен Эптинге жайгашкан. Ушул азыр таптазычы. Анан Бердиш Нукеде ошол эмеге Түгөлсайда жайгашып калган, көп бөлүгү ошол Жүзүмжандын балдарын. Анан Абаттыкы айтылбай жүрөт. Жерде эки баласычы. Анан Абайылдан мен ускайлы өтүп кетейин, Черикчиси 4 аял алганда 15 балалуу эркек балалуу болгон. Жана Дыйканбай, Талканбай Жок, ал ошол Черикчинин улуу аялынан Дыйканбайдын балдары Жумгалдын Кулжыгашын бийлеген болуш бийи чыгышкан. Канымдан энеден болсо Итибай Алжанбай дейт, жана сиз айтып аткан. Анан Сейдебенеден Кошонкул Курманкул Султанкул дейт, бул көбөгө жайгашкан. Көбөйдө да. Бурунеден Акылбек, Турусбек, Сарыпбек дейт. Булар көбөгө жайгашкан, анан Чаекте болгон. Булардан жанагы Турусбековдер ушундан чыккан. Турусбекова Гүлө деген элебиз бар, Турусбеков Сагырбек деген бар, сиздер менен чогуу ишкен. Мушурекилер Турусбектин тукуму. Турусбек Султан деп бул филология кандидат эле, ушуну кошумчалай кетейин. Ушул атабыздын бул жерде мектепке атын коюп ачканда Закиров деген көлдөн академик киши келди. Анан ушу Закировдон өзүм сурадым. Бул ишини биз даңктап атабыз агабыз эми. Бирок эмгеги канча эле деп. Ошентсек, бул 94-жылдар, 95-жылдар айтылды. Ошондо ушу иш айтты. Турусбек Султан жазган алифбени Кызыл суу эмгиче окуйт деп. Мунун баасы ушул дейт. Мен ушул аспирант элем, ушу пат темасын алганда академикке жеттим деп ошенткен жери бар эле Турусбек Султан. Сиз айтсаңыз, Дөөлөттөн Бакир уулу ким жибат атандан? Дөөлөттөн Атантай Тайлак Насекке Телгозу 5 бала. Найманбай деп 5 бала. Bunun içinden bizlerge belgili biz yanarı çoğdu sancıraç деп атабыз го. Мына ушул экинин эмеден чыгат. Тайлактан тарайт. Çoğdu sancıraç. Biz bu жерде белгилүү кишилерден. Анан бизде Насекесинен Мадиярдан Жакшыбай. Бизде белгилүү кишилер бар. Жана Дөөлөттөн Бакир уулу, Апас, Абилдер чыгат менимче. Жок, ал Найманбайдан чыгат. Дөөлөттүн уулу Найманбай. Ошону айтып атам. Дөөлөттүн бир уулу Найманбай, Найманбайдан Атыгай Шыгай экен. Ооба, Шыгайда. Мына ошол Шыгайдан Бакир. Ооба. Анан Мүсүр. Мүсүрдөн эркек бала жок, Бакирден Бакиров Апас. Абил экөө. Ооба. Мен билем да, мындай. Туура Бакиров Апас бул эми Кыргызда белгилүү геологиянын доктору, академик, чоң комузчу адам өзү. Бирөө калды, бир киши кошпойн. Мунун Телгозу деген баласынан Дөөлөттүн Калыгул деген небереси болот. Ошондон Аркабай бар. Аркабай мен бөлүп айтып кошуп кеткеним Калиндин колунан биринчи эл мугалими дегенди алган. Мунун балдары көзөтүп кетти. Аркабаев Насырбектен университет иштеген, илимдин кандидаты, доцент болуп жүргөн, кызы дагы окумуштуу. Ошо Аркабай Насырбекова Гүлина деген кызы. Бул дагы кандидаттын хизматы өмүрүндө 4 алып көрбөгөн балды демеде. Муну айтып кетсе баягы эме, муну жакшы чыккан дегенден. Анан Түлөкө Батырбашы дейбиз. Эралдын тукумунанчы. Эралдан Түлөкө Кангелди Мамыткан. Түлөкөдөн Батырбашы дейт. Мен уушумда Кыргыздын тарыхында 3 эле киши Батырбаш деген наам алган деп айтылат экен. Бирөө Түлөкө. Мен калган экөөнү деп албай жүрөм да. Түлөкө Батырбашы деп ошо аталган. Бул Ак үйлүгө да барган, ошону наам алып келген. Анан Жумгалды Санжырада айтылганда биз маалыматтарда Жумгалды бийлегендин бири Кулжыгашты. Түлөкө Батырбашы. Анан Түлөкөдөн табылды Балбак Сырдыбай Муса, анан ылдый карай кетет бир